Ассалому алейкум, Таалайбек KG каналынын көрөрмандары! Биз Ош шаар Жапал унаа базарындабыз. Андыктан сиздер сурангандай эле, туугандар, бүгүн биз Матиз автоунааларын тартмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, туугандар. Каналыбызды колдоп, коштоп, лайктан басып, подписка болууну унутпаңыздар, туугандар. Сиздердин алдыңыздарда асман цветтеги Матиз эки унаасы, туугандар, Кыргызстан номерде, көрүңүздөр. Кайсы? Бул Матиздин жылы 2005, туугандар, кыймылдатыш көлөмү 0,8, автомат. Баасын сонун кылып жазып койгон, сиздерге көрүнүп тургандай, 330 000, туугандар. Караңыздар, байланыш номерлери бул жакта көрсөтүлгөн. Келиңиздер, мен сырткы абалын жакшылап көрсөтөйүн. Төрт дөңгөлөктөн зимнийге которулган. Ички абалы караңыздар, туугандар, кожаный салон, автомат, туугандар, көрүңүздөр, электропакет. Арткы салондон көрөбүз. Караңыздар, туугандар, таза тыккан, абдан сонун. Бул арткы абалын көрөбүз, туугандар, көрүңүздөрчү, арткы абалы. Бул Матистин баасы канча болду экен? Канча чакырым жүргөн? Көрчү. Канча чакырым жүргөн, эсиңизде жокпу? Канча дейсиз? 158 000 километр чакырым жүргөн экен, туугандар, көрүңүздөр. Бир кол минилген. Бир кол минилген, э? Өзүңүз эмне эмелер бар, мындай вложение барбы же алыш керек, миниш керек? Иши жок. Иши жок, э? Алыш керек, миниш керек. Туугандар, көрүңүздөр, байланыш номери көрсөтүлгөн. Кимде ким кызык болгон болсо, бул Матиз, туугандар, байланышка чыгыңыздар, алыңыздар, жакшы күндөргө миниңиздер, туугандар. Биз ошондой эле өз ишибизди уланта беребиз. Кийинки Матиздер тартканы, туугандар, биз өз ишибизди уланта беребиз. Бул жакта көрүңүздөр, синий цветтеги Матиз эки унаасы, туугандар. Бул Матиздин жылын билеличи. Жылы, туугандар, 2004, кыймылдач көлөмү 0,8, туугандар, автомат. Байланыш номерлери бул жакта көрсөтүлгөн. Келиңиздер, мен кеңири обзор кылып берейин ушул Матизди. Көрүңүздөр, туугандар, айтмакчы, Кыргызстан номерде. Ички салондорун көрөбүз. Салам алейкум, туугандар, кандайсыңар? Алейкум. Машинанын канча пробег жүргөн? 169 680. 169 000, э? Ооба. Сонун. Канча деп атасыз баасын? Баасын 285. 285 000 сом, э? Эмне вложениялар бар? Вложениясы жок. Вложение жок, алыш керек, миниш керек, э? Электропакет гур экен, э? Арткы салонун көрөбүз, туугандар. Көрүңүздөр, арткы салондор, өзүңүздөр уккандай эле, туугандар, баасын. Эгер ушул Матиз кимде кимге жаккан болсо, туугандар, байланыш номерлери бул жакта көрсөтүлгөн. Жазыңыздар, чалыңыздар. Көрүңүздөр. Туугандар, алдыңыздарда сиздер сүйгөн, сиздер жакшы көргөн Матиз эки, туугандар, өзбекский вариантта. Караңыздар, төрт дөңгөлөгү тең титан дискадан, туугандар, зимнийге которулган. Бул жакта Кыргызстан номерде, туугандар. Өңү түсү алтын цветте. Караңыздар, ички салондон көрөбүз. Ички салондор, караңыздар, туугандар, ички салондор бул бес, туугандар. Караңыздар, механика, электропакет гур бар, туугандар, көрүңүздөр, өзүңүздөр көрүп тургандай. Арткы салон көрөбүз. Канча жүргөн, канча чакырым жүргөн? 150 000 километр чакырым жүргөндөгү, туугандар, Матиз эки бес автоунаасы. Көрүңүздөр, туугандар, сыртка балы, караңыздар, туугандар. Жылы, туугандар, 2008, кыймылдач көлөмү 1, туугандар. Байланыш номерлери сонун болуп көрсөтүлгөн. Бул машинанын баасы канча болду экен? Баасы 260 деп атабыз. 260 000 сом кеми бар, туугандар. Кимге ким кызык болгон болсо, туугандар, бул байланыш номерлерге чалыңыздар, туугандар. Эмне вложениясы бар? Келген боюнча кичине кернизде иши бар. Ходовойунда кичине иштери бар, э? Калган жактары жакшы. Алыш керек, миниш керек. Мына, туугандар, алыш керек, миниш керек, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, уккандай. Туугандар, көрдүңүздөр. Бул жакта серый түстөгү Матиз эки автоунаасы, туугандар, өзбекстанский вариантта. Бунун да төрт дөңгөлөктөрдөн титан дискадан, туугандар. Өңү түсү серый. Бул жакта номерлери, караңыздар, регион 06, Кыргызстан номерде, туугандар. Бул Матиздин сырткы абалын көрөбүз, туугандар, көрүңүздөр. Сырткы абалын көрөлү, туугандар. Жылы 2006, кыймылдач көлөмү 0,8, туугандар. Байланыш номерлери жазылган. Баасы 250 000 сом, туугандар. Караңыздар. 250 000 сомдук жүрү, 250 000 сом жүргөн, туугандар. Көрөбүз. Артка балы, туугандар, караңыздар. Сырткы кузов иштеринде эч кандай иши жок, караңыздар, туугандар. Ички салондорун көрөбүз. Жакшысына. Салам алейкум. Кандайсыздар, туугандар? Жакшысыздарбы? Кайсы канал? Талайбек Кейжи деп. Талайбек Кейжи. Ютубтан чыгат. Талайбек 00 сом Тиктоктон чыгат, туугандар. Ички салондор аябай таза, сонун. Салондор жаштар көп. Ака, канча эме жүргөн, чакырым жүргөн? 2200 миң. 2200? 200 миң. 200 миң, э? 200 миң жүргөн, э, чакырым. Жакшы, караңыздар, электропакет бур бар. Механика, э? Механика. Механика, туугандар, көрүңүздөр. Туугандар, көрүңүздөр, байланыш номерлери жазылган, туугандар, баасы дагы жазылган. Эгерде сиздерге кызык болгон болсо, туугандар, ушул Матистер, чалыңыздар, туугандар, байланышка чыгыңыздар, Матистерди алып, жакшы күндөргө миниңиздер. Туугандар, өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, бул жакта салатый цветте, туугандар. Жок. Өзүңүздөр көргөндөй, туугандар, салатый цветте Матис 2 корейский, туугандар, көрүңүздөр. Төрт дөңгөлөгү тең зимнийге которулган, туугандар, караңыздар. Бул Матистин жылы 2001, туугандар. Кыймылдач көлөмү 08. Ценасын сонун кылып жазыптыр, баасын 190 миң сом экен. Ками бар экен, туугандар. Байланыш номерлери жазылган, көрүңүздөр. Мен сонун кылып обзор кылып берейин ушул машинаны. Көрүңүздөр, туугандар, сыртка балы, кузов иштеринде иши жок, көрүңүздөр, көрүп тургандай абдан жакшы. Келиңиздер, ички салондорун көрөбүз. Ички салондору, туугандар, караңыздар. Тряпочный салон. Механика, туугандар. Көрөбүз. Машина канча километр жүргөн? Бир көрүп коюңузчу. Азыр канча километр жүргөнүн көрөбүз, туугандар. Арт жагы ачып коесузбу, ачыла? Ачып коюңуздар арт жагын. Арткы салондорун көрөбүз, туугандар, көрүңүздөр. Өзүңүздөр көрүп тургандай, туугандар, тряпочный салон, таза, абдан сонун. Чаба бериңиз. Электропакет ГУР экен, а? Электропакет ГУР бар экен, туугандар, караңыздар. Эгерде сиздерге ушул машина кызык болгон болсо, туугандар, бул жакта байланыш номерге байланышка чыгыңыздар. Албетте, кеми бар экен, туугандар. Көрүңүздөр. Алдыңыздарда корейский Матис 2 автоунаасы болду. Биз өз ишибизди уланта беребиз, кийинки Матистер тартканы. Туугандар, алдыңыздарда бул жакта 3 та Матис турат, туугандар. Прибалтикадан келип тур, туугандар. Келиңиздер, Матис 2, мен силерге обзор кылып берейин, сонун кылып. Алдыңыздарда кызыл түстөгү, туугандар, российский номерде, туугандар, көрүңүздөр. Бул Матистин жылы 2007, кыймылдач көлөмү 08, туугандар, механика, байланыш номерлери бул жакта жазылган. Келиңиздер, мен ички абалын көрсөтөйүн. Көрүңүздөр, туугандар. Ички абалы, сырткы абалы жакшы. Ички абалын көрөбүз, туугандар, келиңиздер. Механика, туугандар. Караңыздар. Тряпочный салон. Таза тыкан, электропакет эмес, туугандар, көрүңүздөр, өзүңөр көрүп тургандай. Арткы салону. Бул Матистин баасы канча болду экен? Бул Матистин баасын сурайлычы. Таксыр. Баасы 200 миң сом, э? Кеми бар. Туугандар, баасы 200 миң сом. Транзит номерде. Көрдүңүздөр, транзит номерде, туугандар. Бул жакта алтын цветтеги, туугандар, көрүңүздөр. Бул да Прибалтикадан келген, айтып өткөндөй эле. Транзит номер, российский номерде, көрүңүздөр. Бул Матистин жылы 2010, кыймылдач көлөмү 08, туугандар. Механика, байланыш номерлери бул жакта жазылган. Ички абалын көрөбүз. Ички абалы көрүңүздөр, туугандар. Ички абалы тряпочный салон. Караңыздар, туугандар, электропакет эмес. Механика. Бул артка абалын көрөбүз. Мен бир сыйра обзор кылып өтөйүн, сырттан көрүңүздөр. Сыртка абалы бул арт жактар болду. Көрүңүздөр, туугандар. Төрт дөңгөлөгү тең зимнийге которулган, туугандар, айта кетчү. Бул Матистин баасы канча болуп атат баасы бунун? 220. 220 миң сом кеми бар, туугандар. Сүйлөшүү жолдору бар экен. Байланыш номер, туугандар, кимге ким кызык болгон болсо чалыңыздар, туугандар. Эмне вложениясы бар? Вложение жок. Жок, алыш керек, миниш керек. Туугандар, көрүңүздөр, ошонун эле жанында. Бул да алтын цветте, туугандар, караңыздар. Транзит номерде российский. Көрөбүз, туугандар. Жылы 2008, кыймылдач көлөмү, туугандар, 08, механика, туугандар. Байланыш номерлери бул жакта сонун болуп көрсөтүлгөн. Көрөбүз, сыртка балы. Көрүңүздөр, туугандар. Сыртка балын көрдүк. Қазір ичин көрөлүчү. Мына, көрдүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр көрүп тургандай, механика, тряпочный салон, туугандар, караңыздар. Ички салону. Бул 3 Матиз тең, туугандар, Прибалтикадан келген экен, туугандар. Российский транзит номерде, көрүңүздөр. Үчөө тең. Кызыл, бул да алтын цветте, бул дагы, көрүңүздөр. Бул Матиздин баасы канча болду экен? Баасын сурайлычы. Баасы канча дедиңиз? 200 миң кеми бар, туугандар. Байланыш номерлери көрсөтүлгөн, туугандар. Эгер сиздерге, туугандар, ушул 3 та Матизден кызык болгон болсо, жаккан болсо, туугандар, көрүңүздөр. Ар бирине тең кеми бар экен, түш бери жолдор бар экен, туугандар. Сүйлөшүү да жолдор бар экен, туугандар. Андыктан алыңыздар, туугандар, чалыңыздар. Жакшы күндөргө миниңиздер. Туугандар, алдыңыздарда Матиз 2 корейский автоунаасы, көрүңүздөр. Өңү түсү кызыл цветте. Номерлер Кыргызстан номерде, жылы 2004, туугандар, кыймылдач көлөмү 08, байланыш номерлери бул жакта жазылган. Автомат, эске алчу жери, көрүңүздөр. 4 дөңгөлөктөн зимнийге которулган. Ички салондору, туугандар, караңыздарчы, кожаный салон, электропакет, гур бар, туугандар, караңыздар. Сонун. Так, арткы салондорун көрөбүз. Көрүңүздөр, туугандар, арткы салондору. Мен бир айлантып обзор кылып берейин. Жылып турасызбы, кичинекей? Укпады. Канча пробег жүргөн? Таксыр. Ака, канча пробег жүргөн? 165 миң, туугандар. 165 миң километр чакырым жүргөн. Бул Матиздин баасын билеличи. Баасын канча дедиңиз? Баасы 320 миң сом кеми бар экен, туугандар. Эгерде кимде кимге кызык болгон болсо, туугандар, бул жакта байланыш номерлери көрсөтүлгөн. Чалыңыздар, Матизди алып кетиңиздер, туугандар. Туугандар, биз өз ишибизди уланта беребиз. Келиңиздер. Алдыңыздарда алтын цветтеги, туугандар, өзбекстан вариантта, туугандар, Кыргызстан номерде Матиз 2 автоунаасы, туугандар, көрүңүздөр. Сыртка балы жакшы, кузов иштеринде эч кандай вложение жок, туугандар. Жылы 2010, кыймылдач көлөмү 08, туугандар. Байланыш номерлери бул жакта көрсөтүлгөн, туугандар. Көрүңүздөр. Матиз 2 өзбекстандык вариантта, туугандар. Ички салондорун көрөлү. Бисмиллахиррахманиррахим. Ички салондорун көрөбүз, туугандар. Тряпочный салон, механика. Канча километр чакырым жүрдү эле? 144 миң километр чакырым жүргөн. Гур электропакет бар, өзүңүздөр көрүп тургандай. Ички салондору көрүңүздөр, туугандар. Ички салондору жакшы, аябай таза. Жакшы минилген Матиз экен, туугандар, көрүңүздөр. Бул Матиздин баасын канча деп атасыз? 250 миң сом, туугандар. Өзүңүздөр уккандай 250 миң сом. Эмне вложениялар бар? Вложение жок. Алыш керек, миниш керек. Бир хозяины абдан сонун. Туугандар, баасын канча дедиңиз? Баасы 250 миң сом, туугандар. Кимдерге кимге кызык болсо, туугандар, келиңиздер, алыңыздар Матизди, чалыңыздар, туугандар. Алыш керек экен, миниш керек экен. Абдан сонун. Туугандар, урматыңыздарга Талабек KJ өз ишин уланта берет. Алдыңыздарда караңыздарчы, чекичеген кып-кызыл Матиз 2 унаасы, туугандар. Караңыздар. Рус номер деп калсаңыздар, мына рус номерде, туугандар. Российский номерде. Бул Матиздин жылы 2015, туугандар, жылы жаңы. Кыймылдач көлөмү 08, туугандар. Байланыш номерлери жазылган. Баасы 250 миң сом кеми бар экен, туугандар. Мына өзүңүздөр көргөндөй эле дөңгөлөктөрү кышкыга которулган. Ички салондон көрөбүз, туугандар, караңыздар. Ички салондо электропакет жок. Простой салон экен, көрүңүздөр, туугандар. Тряпочный салон, механика. Арткы салондон көрөбүз. Арткы салондору да тряпочный салон, караңыздар, туугандар. Көрүңүздөр. Эгерде, туугандар, кимге ушул Матиз жаккан болсо, Байланыш номерлери бул жакта көрсөтүлгөн, туугандар, көрүңүздөр. Бул жакта байланыш номерлери көрсөтүлгөн, туугандар. Чалыңыздар, Матизди алыңыздар, туугандар. А биз кийинки машинаны тартабыз. Кийинки машина кайсы эле? Кана? Туугандар, алдыңыздарда Кыргызстан, өзбекстанский вариантта Матиз 2, цвети молочный цветте, туугандар, көрүңүздөр. Төрт дөңгөлөгү тең титан дискадан, туугандар. Зимнийга которулган. Кыргызстан номерде. Бул Матиздин жылы 2013, кыймылдач көлөмү 0,8, туугандар. Механика, байланыш номерлери жазылган. Ички салондорун көрсөтөйүн. Ички салондорун көрөбүз, туугандар. Ички салондор, туугандар, караңыздар. Механика, туугандар. Канча километр чакырым жүргөн экен? Билбейсизби? Билбейсизби? Жакшы, көрүңүздөр, туугандар. Так, артка балы. Жакшы, биз кийинки Матизди тарта беребиз, туугандар. Туугандар, бул Матиздин баасы 250 миң кеми бар экен, туугандар. Байланыш номерлери көрсөтүлгөн. Биз кийинки автоунааны тарта беребиз. Кайсы эле? Мол беле? Туугандар, алдыңыздарда серый цветтеги корейский, туугандар, Матиз 3 автоунаасы. Кыргызстан номерде, туугандар. Жылы 2009, автомат. Кыймылдач көлөмү 0,8, байланыш номерлери бул жакта жазылган, туугандар. Келиңиздер, мен сыртка балдарын көрсөтөйүн. Сыртка балы абдан жакшы. Төрт дөңгөлөгү титан дискадан, зимнийга которулган, тууган. Көрүңүздөр. Электропакет, гур бар, туугандар. Ички салондор тряпочный салон, туугандар, көрүңүздөр, өзүңүздөр көрүп тургандай. Бул машинанын баасы канча болду экен? Бул жак арткы көрүнүштөрү. Баасын канча деп атасыз? Таксыр. Баасын канча деп атасыз? 450 деп атабыз. Баасы, туугандар, 450 миң кеми бар, туугандар. Чалыңыздар. Эмне вложениясы бар? Вложение жок. Алыш керек, миниш керек. Мына, туугандар, алыш керек, миниш керек. Только миниш керек экен, туугандар. Кызык болгон болсо, туугандар, ушул Матизге кайрылыңыздар, туугандар. Номерлер көрсөтүлгөн. Аха. Туугандар, караңыздар. Алдыңыздарда Chevrolet Spark унаасы, туугандар, караңыздар. Өңү түсү синий цветте. Кыргызстан номерде, туугандар. Бул Spark'тын баасы, келиңиздер, 330 миң сом, туугандар. Жылы 2006, кыймылдач көлөмү 0,8. Байланыш номерлери бул жакта жазылган, туугандар. Келиңиздер, сонун обзор кылып берейин ушул Spark'та. Ички салондорун көрөлүчү. Бисмиллахиррахманиррахим. Ички салондор караңыздар. Тряпочный салон, механика, электропакет гур бар. Арткы салонун көрөбүз. Арткы салондору да өзүңүздөр көрүп тургандай. Келиңиздер. Арт жагын обзор кылабыз, туугандар, көрүңүздөр. Spark'тын арткы обзору, туугандар, көрүңүздөр. Баасы жазылган. Ошонун эле жанында, туугандар, салатый цветтеги Матиз 2 унаасы. Бул да Кыргызстан номерде, көрөбүз. Жылы, туугандар. Бул Матиз 2нин жылы 2010, кыймылдач көлөмү 0,8, туугандар. Баасы 270 миң сом. Көрүңүздөр, байланыш номерлери бул жакта жазылган. WhatsApp'тагы, прямойдагы ушул номерде, туугандар. Мен бул Матиздин ички салондорун көрсөтөйүн, туугандар, сиздерге. Караңыздар. Ички салондорун көрөбүз. Ички салондор, туугандар, электропакет гур бар, өзүңүздөр көрүп тургандай. Механика, тряпочный салон, чыканак тирөөчү коюлган. Бул жак арткы салондорду көрөбүз. Так. Көрүңүздөр, туугандар, бул арткы көрүнүштөрү. Эгер, туугандар, сиздерге ушул Матиз жаккан болсо, ушул Матизге кызыккандар болсо, туугандар, бул жакта байланыш номерлери жазылган, туугандар. Чалыңыздар, ушул Матизди алып кетиңиздер, туугандар. Эмне вложениясы бар бул Матиздин? Айдаш керек. Только айдаш керек, миниш керек. Мына, туугандар, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, уккандай, айдаш керек, миниш керек. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, туугандар, Ушуну менен биздин Матизге болгон көрсөтүүбүз аяктады. Кийинкиде жолукканга чейин, туугандар, сак саламатта болуңуздар. Биздин каналга сөзсүз түрдө лайктан басып, бизге подписка болгонду унутпаңыздар, туугандар. Сиздердин урматыңыздарга, кызматыңыздарда Таалайбек Кейжи болуп, туугандар. Көрүшкөнчө.